Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Тез Базар KG YouTube каналында жаңылыктар, окуялар жана кабарлар. Саламатсыздарбы? Москва шаарында жаңы жеткирүү кызматы кошулду. Мындан алдын самокат, велосипед жана машина менен жеткирсе, эми пони деген аттар менен жеткиришет. Эми чаевыйга акча берип олтурбай, беде же чөп берсеңиз болот. Москва шаарында аба ырайына байланыштуу жамгыр жаан жаап, көчөлөрдү сел басып, агып кетип аткан адамды Человек Паук куткарды. Человек Паукка бирден лайк. Жана ошондой эле торговый центрлердин подвалдарын, парковкаларын суу каптап, жада калса автобустун жана метронун да ичине кирген. Дүйнөнү суу каптаса да, курьерге баары бир деген ушул болот. Ысыкты ысык, суукту суук дебей иштеп жүргөн биздин мекендеш курьерлерге бирден лайк. Такси кызматында иштегим келет, жакшы таксопарк сунушта деген мекендештерге биздин корреспондент Дамир Сатыбалдыев Голд 312 таксопаркы тууралуу толугураак маалымат алып берет. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез Базар KG YouTube каналы. Бул жерде квартира берем, квартира алам, машина сатам, машина алам, жумуш керек, жумуш берем деген жана башка элге керектүү маалыматтарды чыгарып турабыз. Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Сиздер үчүн бүгүнкү чыгарылыш өтө сонун чыгарылыш. Себеби сиздер үчүн эң сонун 312 Голд деген таксопаркын сунуштайм. Себеби ушул жерге келип, любой машинаны алып кетсеңиздер болот. Бул жерде азыркы турган машиналар баары арендага берилет. Алдымда турган машина Chery Tiggo 4, 2500 7.0 график менен. Состоянияларын келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Состояниялары сонун. Бул жактагы машина деле ошол эле Chery Tiggo 4, графиги менен 7.0 менен 2500дөн берилет. А бул жакта, бул жерде Geely M Grand, өзүңүздөр көргөндөй эле, ушул машиналарды алып кетсеңиздер болот. Бунун арендасы 2800дөн, 6.1 график менен. Жана ошондой эле, урматтуу мекендештер, эгер сиздер эконом класста иштейм деген болсоңуздар деле машиналар бар. Бул жагы да Солярис, бул жагында Поло. Ушулар азыркы учурда наличии бар, келип көрүп, состоянияларын көрүп, алып, минип иштесеңиздер болот. Экономго деле машиналар өтө көп экен. Келсеңиздер, ошол экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланышып, өзүңүздөр маалымат алсаңыздар болот. Жана ошондой эле адрестери жана телефон номерлери экранга көрсөтүлгөн. Жакын метро бул Анино метросу. Ушул жерге келесиздер, метрого болгону 5 мүнөт пешком. Пешком келсеңиздер деле жетесиздер. Жана ошондой эле, урматтуу мекендештер, бул жерде эң өзгөчөлүгү, бул көп таксопарктарга мен деле барып тартып жүргөм, көрүп жүргөм, билип жүргөм. Бирок көпчүлүгүнүкү страховкасы левый болуп, биздин мекендештер кыйналгандары өтө көп. Бир ДТПга түшүп калып же башка нерсе болуп, булар машиналардын страховкасы подделка болуп калат да, левый болуп калат дагы, анан көп акчага түшүп калат. А бул 312 Голд таксопаркында бардык машиналардын страховкалары оригинал. Сиздерден болгон эгер бир кандайдыр жаман иштер болбосун негизи, эгер болуп калган болсо, сиздерден жөн эле протокол ГАИдан эле керек болот, калганын страховкалар өздөрү төлөшөт. Эгер сиз сүзбөгөн болсоңуз. Урматтуу мекендештер, лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Жана ошондой эле баарыңыздарды 312 таксопаркына чакырам, себеби мен өзүм эми күндө ушул жерде болом. Ушул жерге келесиздер, аласыздар, кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, ушул жерде лицом к лицу дегендей сүйлөшө беребиз. Анда эмесе лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Москва шаарындагы биздин мекендештерге жаңы береке.ру деген тиркеме чыкты. Ал жерде сиздер жумуш, квартира жана башка өзүңүзгө керектүү маалыматтарды алсаңыз болот. Тиркеме тууралуу биздин корреспондент Дамир Сатыбалдиев толугураак маалымат берип өтөт. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Эгер сиз жеке ишкер болуп, бизнесиңизге кантип өз клиентиңизди табууну билбей жаткан болсоңуз, анда bereke.ru сайты жана тиркемеси жардамга келет. Өзүңүздөр билгендей эле, bereke.ru сайтын жана тиркемесин Google Playден жана App Storeдон көчүрүп алсаңыздар болот. Ал тиркемеде ар бир адам өзүнүн карызын, штрафын же болбосо өзүнү кара тизмеден текшерип алса болот. Жана ошондой эле ал тиркемеде жумуш, квартира, мейманкана, медициналык жардам, юридикалык жардам, той кызматтар жана окуу курстары, алам жана сатам деген башка өзүңүзгө керектүү маалыматтарды алсаңыз болот. Жеке ишкерлерди да биз унуткан эмеспиз. Жеке ишкер өз бизнесин жүргүзүүгө, өз жарнамасын коюуга өзгөчө бир платформа түзүп койгонбуз. bereke.ru тиркемесине ар бир кирген адам биринчилерден болуп жеке ишкерлердин жарнамасын көрөт. bereke.ru тиркемесинин өзгөчөлүгү, мисалы, «Все категория» дегенди басабыз. Бул жерден эгер сизге салон красоты керек болгон болсо, салон красотаны басат жана ошондой эле «Найти» дегенди басабыз. Киргенде эле өзүңүздөр көргөндөй эле сүрөттөр турат, «Парикмахерская БКБ» деп турат. Ушул жерде описаниялары жазылган жана киргенде эле сүрөттөрү жана ошондой эле услугалары жазылган. Андан сырткары ушул жерде эле видео түрүндө маалымат алса болот, ал кандай салон жана кайсыл жерде. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздерди «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун парикмахерскаясына чакырабыз. Ал жерде айымдар жана мырзалар үчүн баардык кызматтар бар. Ал парикмахерскаянын өзгөчөлүгү: түшкөн каражаттан 20 проценти кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Өзүңүздүн чачыңызды алдырганча, кайрымдуулукка да себепкер болуп кетиңиз. bereke.ru сайты жана тиркемеси тууралуу баардык кыргыз элибизге таратышка жардам бериңиздер. Лайктан басып, катталып, тууган уруктар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин максат — кыргыз элин бириктирүү жана өз ишкерлерибизди колдоо. Баарыңыздарды bereke.ru сайтын жана тиркемесин колдонушту сунуштайм, себеби ал өзүбүздүкү. Ушул менен биздин жаңылыктар соңуна келип чыкты. Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Сак саламатта калыңыздар.